Айыл аралап долбоорубуз дал ушул Талас облусундагы Жонарык айылына келип жетти. Биз Мирбектин улуу баламды болуп берди. Мен балдарымды Мирбектен кийин уже бир жылдан кийин балдар бар. Ошо 5 бала 1 кыз чоңойду да ушул жерден. Улуусу Мирбек болуп өстү. Эй, азыр атамдар ушул жакта. А бул жак ушул айылдын бала бакчасы экен, э? Бала бакчасы. Ата. Аткан майым бул. Ага. Ушул э? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр? Биздин айыл аралап долбоорубуз дал ушул Талас облусундагы Жонарык айылына келип жетти. Кандайсың? Жакшы, өзүңүз? Кандай жүрөсүң? Атың ким? Атым Алмаз. Атың Алмаз, э? Алмаз, бизге ушул айыл жөнүндө айтып бере турган адам керек эле. Бул жерденчи? Кимден? Айыл Жонарык айылы. Анан бул жерде ырчылардан бар. Анан кайрым фонд менен иштеген Азамат байке бар. Атабызым Олдоке. Үйүнө жакын турушуптур. Берди үй. Биз ошол жерге келип калдык, э? Рахмат. Сен кайсы жакка кетип атасың? Мен Басыр келген атты. Атты Басыр, атты чабасыңбы? Жок. Жөн эле Басыр келесиңби? Канча жерге чейин бастырасың? Жөн эле бастырып келе бересиңби? Бул атты негизи баягы улакка же да бир нерсеге чабылабы же жөн эле карайсыңарбы? Чабылат. Чабылат, э? Ким чабат? Атам чабат. Атаң чабат, э? Сенчи? Мен чаптым. Канчанчы классың? 5-5-5 класстасың, э? Жакшы. Рахмат, э, Алмаз. Эйле. Өзүңүздөр көргөндөй биз азыр Алмаз аттуу кичинекей баладан сурадык. Дал ушул айыл жөнүндө кимден маалымат алсак болот деп. Анан биз билген, сиздер да тааныган, бир нече жылдан бери кайрымдуулук иштер менен алек болуп жүргөн Азамат Байматов агабыз ушул жерде жашайт. Ошого барсаңыздар, атасы дагы молдо деп айтып берди. Биз келип калдык. Бизге ушул үйдү көрсөтүп берди. Биз ошол Азамат Байматов агабыздын азыр үйүнө келдик. Бул көчө Жуманалы уулу Кулан атындагы көчө экен. Эшиги жабык турат. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, жакшы, Кудайга шүгүр. Кандайсыңар? Биз ушул айылды аралап жүргөнбүз. Бизде айыл аралап деген долбоор бул. Анан айылга келип бир жаш баладан сурасак, кимден ушул айыл жөнүндө маалымат алсак болот десек, бизден толтура ырчылар чыккан, анан кайрымдуулук менен алектенген ушул жерде Азамат байке жашайт. Үйүнө жакын турасыңар деди. Анан келип калдык. Келгиле келип, жакшы.
Бул кыздарыңызбы? Оо, бул кыздарыбыз. Келгиле. Жакшы. Кандай жүрөсүз анан? Жакшы да, Кудайга шүгүр, шүгүр буйруса. Биз да күрөшөбүз. Жакшы, биз айылга келип калганыңа жакшы болуптур, өтө кубанычтамын. Биз күздө күрөшүп атасыз. Оо, күрөш, күздүн күркүрөгөн күздө күрөшүп. Талаа иштер менен, айылда иштер менен азыр болчусуз. Бактар дагы мөмө жемиш жыйналды. Буйруса, жыйналып. Азыр буйруса. Жакшы. Жакшы. Азыр эмне кылып атасыз? Эмне жумуш кылып атат элеңиз биз келгенде? Биз азыр мына үйдө нары бери тегерек чекени растап, тазалап, мына чөптөрдү чапмай. Жаңы эле бул эме менен чөп неме кылып аткам? Чоро атасыз. Чөптөрдү ороп, ооба. Тегерек чекеге үйгө мындай бир кам көрүү. Жакшы. Айылдагы жумуштар менен алек болуп атасыз, э? Буйруса. Жакшы. Бул жерде ким? Ата энеңиз, үй бүлөңүз менен? Бизде агам жашайт, улуу агамдын үйү. Мен атам менен апам менен биз ылдый жакта мечитте турабыз. Атам ошол жакта турат. Анан бул жер биздин баягы чоң үйүбүз да, анан улуу байкеме тапшырылган. Бул жер ошондо кандай ата конушта улуу байкеңиз? Улуу байкем. Улуу байкем турат бул жерде. Мечитте да атасы ошондо мечитте дагы кадимкидей үй салынып ошол жакта жашайт, э? Бул эме. Мечит бул биздин айыл, чоң айыл да. Анан чоң айыл болгондуктан ошол Жамалбек Тилебердиев деген дагы бизден аябай бир чыгаан, биздин аталарыбыздан чыккан, чоң аталарыбыздан. Анан ошол кишинин чоң бир эмеси менен айылга мечит салдырылган 96 жылы, 1996 жылы. Анан ошондо айыл ичинен ушу биздин менин атабызды туура көрүшүп, эл баары колдоп, анан ошол жерде карап, ошол жерде эмнетип отура турган болуп дайындалган. Бул жерге ошондо сиз деле конок катары келип турат экенсиз, э? Ооба, бир конокпуз. Үйгө келмей, агабыздын үйүндө. Жүрүңүз анан, Азамат байке, бизге ошол мечитти көрсөтүңүз, кайсы инсандар дагы чыкты эле, кайсы жерде жашаган, ошолор жөнүндө бизге кеңири айтып берсеңиз. Жарайт, жарайт, Кудай буйруса, кызматтабыз эми буйруса. Силер атайын алыстан атар жолго алып келсеңер, биз кантип кызмат, кызматтабыз. Анан биринчи үйгө кирип чайпай ичип, антип-минтип чыкпайсың. Нан осу ээ. Азыр ушул жакта. Азыр атамдар ушул жакта. Бул жак ушул айылдын бала бакчасы экен, э? Бала бакчасы. Бияк бала бакча. Жакшы отурасыздарбы? Тез алтаңыздар, жакшыбы? Биз ушул 7-чи канал айыл аралап деген долбоор менен жүргөнбүз. Анан сиздердин айылда ушул мечит атактуу сизди карайт, айтып берет ишкенден келип калдык ушул жердеги ар бир бакыт эректе мечитибиз 96 жылы башталып 97 жылы бүткөн ушул жерге кагылайын. Анан мен караолчу кылып алып келишкен берге. Анан мечит бүткөндөн кийин дагы эл батасын берип ушул мечитти жакшылап карап бер дегенден элдин ыраазылыгы үчүн, алданын ыраазылыгы үчүн ушу мечитти карап атам, кагылайын ушу мына. Жашап атканыбызга азыр мына 27 жылга кетти азыр ушу мечит. Экөөңүздөр тең ушул жерде бак менен ойноп күлүп жүрө бересизчү басып нари бери. Жакшы экен да, мынакей романтика сиздерге ушул жерде. Муну арчалар кагылайын. Мына ушуну ушул мечит эметкенден кийин эле ошол жылы 98 жазында алып келип туруп мындай көчөт болчу, кымындай көчөт болчу. Ушуну алып келип бүттүк экен мына азыр. Ушу мечитти тегеретек азыр 150-200 кетип жакын арча бар азыр. Асман тиреп азыр асты 10 метрден ашып кетти ушу мечит. Ушул жерде жашап, ушул жерде жүрүп карадыңыздар, э? Ушул жерде жашайбыз да мына тамыбыз менен бир азыр. Тамды да көрсөтөм азыр. Мынакей бактар. Бул болсо жүзүм бак, мынакей жүзүм. Жүзүм алганда, минтип алганда муну эрне ушактан эчтеке бети көрүнбөй калат мына жерден. Көрдүңөрбү? Азыр жүзүмдөр турган мына. Мынакей үстүдө бар экен. Прибалтийский жүзүм бул өзү. Ар түрлүү жүзүмдөр бар кагылай. Сонун мынакей кагылай баарысы. Ушунун баардыгын мынтип өзүңүз карап, э? Мынакей. Жашап аткан тамыбыз бул мыняк. Өзүбүз жашайбыз бул тамда. Чарбак болсо тетиняктан бери чарбак ушу мечиттин территориясы кагылай. Багы чоң экен да, э? Багы чоң бак бар. 1 гектарден ашык жери бар да мечиттин өзүнүн территориясы. Тиякта эски мечитибиз бар. Анан бияк болсо мынакей малмалар бүт мына жазыр мөмө берип уже
Baştarım. Yok, bari turun içine. Mına uşun da eravat kaldı. Özünçöle, Aliye olup kaptır bu cer. Ay, kağılayım, kuday bir sürü. Bulacak özünçö olu. Ушул бактын жүзүмдөрү атабыз өзү тий жактан өз колу менен үзүп алып берди. Жакшы туруңуздар. Биз мынакей акыры Атабеков Мирбек агабыздын үйүн таап келдик. Бул жерде агасы жашайт дешти. Кандайсың? Ким бар үйдө? Апам. Апаң эле барбы? Бизге чакырып чыкпайсыңбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы отурасызбы? Жакшы, кудай ашы. Кел үйгө, үйгө, үйгө кел. Мен эми кана бир чети акеси болом, бир чети атасы болом, бизге байкес бош болуп кете берем да. Себеби мени ийнимдин баласы да. Ушу ийним биякта отдел культура начальниги болуп иштеп жүргөндө 27 жашында ушу өкмөттүн заданиясы менен барып туруп тээ тактан поездка катастрофа болуп калышкан да. 3 бала. Анан Бирбекчи 1 жашта болчу. Ошол келинибиз дагы кыз бар, кичинекей кызы. Анан ошол келинибиз иштейбиз дегенден бери 1 жылдай болгон иштегени. Бишкекке көнгөн да алар. Бишкекке кетишип биз Бирбек менен улуу баламды болуп берди. Мен балдарымды Бирбектен кийин уже 1 жылдан кийин балдар бар. 5 бала 1 кыз. Чоңойду да ушу жерден. Булуусу Мирбек болуп өстү. А сиз ошондо өзүңүз баягы балаңыздай кылып ушул жерде чоңойдуңуз. Ооба, ушул жерде сен. Айтып атпаймыз эле. Атасы десең, акеси десеңер да болот. Мен бир тууганын баласы да. Өзүм бак сөзсүз багып чоңойду өстү. Атасы эми чоң аталары да бар болчу. Алардын көзү өтүп кетти. 8-чи класска чейинби канча? Ошолго чейин окуду. 7-чи, 8-чи класс. Анан шаарга жибердик кой. Билим ал, илим ал деп анан ошо шаардан барып атасы таланттуу болчу да. Аккордеон тартып искусство бүткөн, 2 институт бүткөн. Анан кийин ошо атасынын баягы эмеси таланты баласына өтүп мына азыр өзүңөр көрүп атасыңар, кудайга шүгүр. Бул да Алла тааланын берген талант экен. Мындай талант ар кимисе боло бербейт экен. Ар кимисе ар кандай талант. Мен мисалы өзүм устачылык талантым бар, башка талант. Өзүм строительмин.
Азыр пенсиядабыз. Анан ошондой мүшүнтүп анан кийин ырчы болуп чыкты. Жакшы, Кудай шүгүр. Балдарга жардам берет. Өзүнүн ийнилери аркасында 4 ийниси бар. Карындаштар бар, баарына жардам берип турат. Баарына эмне десе кайрымдуу, э? Кайрымдуу. Улуу балабызды үйлөндүргөндө өзү көтөрдү, кийинки балабызды өзү үйлөндүрдү. Башынан айтып койгон ошо. Алына тийип, калыгына чейин жыгылып барып, өзү эбетпес бүтүрүп, балдарга машина алып берип атат. Трактор алып берип атат. Бар ошо. Бардыгына мынтип тегиз кылып. Бүт тегиз кылып, баарына тегиз. Көргөндө мисалы мына телевизордон көрүп отуруп аябай мындай сыймыктанып сүйүнүп отуруш керек эсе. Жок, конечно, эми ал өзүсү мал болгондон кийин сыймыктанасың да. Анан балдарды көтөрүп атат бул жагынан. Кичинекей балабызды чет элге баягы эме баягы плаванияда бир ресторандар болот экен. Ошо жака аяка да жардам берип көмөктөшүп аяка жиберип баягы чтобы эл көрсүн, жер көрсүн деп иштеп азыр заман ушундай болуп калды. Илгери союздун алдында иштегиле деп чакырчу эле. Азыр деген жумуш жок. Азыр кээ бир мисалы мен эмеде Алабукада болуп келдим. Ошол жерде адамдар айтат, бул жерден бир бала Россияда иштебесе оокат өтпөйт дейт. Жайыт жок дейт, бал кармагың болбойт дейт, башка жер айтатканга жери жок дейт. А эми Талас эми Кудайга шүгүр, башка жер региондордо Кудайга шүгүр, жер иштетет, мал иштетет. А Мирбек байкесиз келип турабы айыл катындай? Келип турат. Качан келди? Былтыр келген. Эми бул баягы искусствонун адам болгондон кийин жумушу көп да. Бияка барат, Россияга кетеби, Түркияга кетип калат, бир аз Америкага кетип калат. Кетти деген угуп калабыз. Келгенде мен шаарга барсам жолугам. Ошондой ушун. А бул айылда азыр эмне менен алек болосуз сиз? Устачылык кылып эмне? А, менби? Устачылык. Мен эми мынуну айтканда кичине мына кыргызчылык бар да бизде. Мен мындай кишилерди көрөм. Көп кишилер сыпа таап кетет. А өз буга чейин проект институтта иштеп жүрчүмүн. Ал союз жоюлгандан кийин баары кетти да, жоюлупчу. Анан пенсия алабыз. Устачылык, кол өнөрчүлүк бар. Анан кирип чыкканда кичине иштей коебуз. Ошол. Азыр негизи бул жер негизинен баягы Талас десе биз Төө бурчакты билет эмеспизби? Төө бурчакты деп ушул Талас баягы канча жылдан бери уже 20 жылдан ашып калды. Төө бурчак менен уже бүт Төө бурчакка өтүп кеткен. Техникалардын баары ошо Төө бурчакка ылайыкташып калган. Жер иштетишет, Төө бурчак айдашат. Түрктөр келип алат. Анан ошо менен биздин балдар ошо өздөрүнө берилген жерлер бар. Бир 3-4 гектардай. Анан ошолор иштетишет. Балам болсо 2 балам шаарда. Бир балам тиги айтып атпайм да, Мирбек байкеси жөнөткөн тиги эмеге. Аргашага кетет экен плаваниягачы. Ошо Түркияда, ана Сочи, ана Италияда чыгып кетишет экен да. Анан ошо берде бир эле балам бар, ушу хозяйствону караган. Ошол карайт, наркоик бар, ошол трактор техникалары бар, ошо менен иштетип ушундай тиричилигин кылышып атат. 5 баласы бар, бир балам 2, 3 бар, берки балам 3 баласы бар, Нурбектин, Мирбектин 3 бар. Ошондой ушу. Азыр неберелерди багып эле ардактуу эс алууда отурат экенсиз да. Ушулар баягы атабызды ордун бастык. Өзүбүздүн атабыз. Мен балдарыма чоң ата болуп жүрсө, эми буларга чоң ата болуп калдык. Шарыпов эке, жакшы туруңуз, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Мейрамды жолуңа шүгүр болсун. Мейлиңиз жакшы туруңуз, жакшы калыңыз, рахмат э. Макулуңуз. Мирбек байкебиздин үйүнө кирип агасы, атасы болуп калыптыр. Анарбек агабыз менен
tanışıp, süyleşip çıktık. Dağı başka jağın görölü, ayıldıklardan dağı turmuşun görölü. En başkası biz hazır töbürçe kampa tavalıç. Biz baratkan göçü, mektep, jatkanda uşul ayıldın, bor-bordık göçüsü okşoy. Bul jerde dağı bir imarat bar eken. Bul negizi eski imarat okşoyt. Anan oңдоп түзөдөн өткөрүлүп, мына терезелери жаңыланыптыр. Талас райондук 1985 жылкы азаматтардын ынтымак, достук жана биримдик жыйыны. Талас районунун айыл өкмөттөрү арасындагы 1985 туулган эр азаматтар, жигиттер өзүбүздүн ичибизде ушундай ынтымагыбыз бар. Жылына бир 4 жолу оюн жүргүзүп, ынтымагыбызды бекемдеп турабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, быйыл август айында Талас областынын жигиттери Чүй областы өткөрүп берген эстафетанын улай республиканын бардык 1985 жылкы эр азамат жигиттерин баарын жыйнап, жыйып баарын чогултуп, ынтымагыбызды бекемдеп Таластагы стадиондо ынтымак чоң Спартакиадабызды өткөзгөнбүз. Аябай чоң деңгээлде өттү. Анан кийин эмки эстафетаны Жалал Абад облусунун азаматтарына өткөзүп бергенбиз. Буйруса жазында Жалал Абадка конокко барып, ошол жактан дагы бардык 7 облустун жигиттери менен ынтымагыбызды бекемдеп, баарлашып, ушундай жакшы самалыкты өткөрүп атабыз. Анан бүгүн болсо ушу Талас районунун айыл өкмөттөрү арасындагы оюнду ушул 10 айыл өкмөт 85 жылкы жигиттери келип, биздин уюштуруучу мынакей Нуржанов айыл өкмөтү өткөрүп атабыз. Бүгүн ушул мини-футбол боюнча жана волейбол, анан аркан тартыш боюнча ушундай өзүбүздүн ынтымагыбыз бар. Биз азыр ушул Талас районундагы төбөрчакты дүңгүнөн алган Кырман кампасына келдик. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы, шүгүр, буюрса. Кандай жүрөсүздөр? Жакшы, жакшы эле. Ишим кандай болду? Быйыл жакшы эле, бириники начар болсо, бириники жакшы. Кайсы учурдан баштап алып атасыздар? Кирип көрсөк болобу? Ооба. Ар кайсы айылдан келет эми бир наркы үйдү жактан келет, биз жакта Кара суу Манастан келет. Бул жактан Калба Бешташтан келет. Бул айылдыкы келет, Жонарык айылыныкы. Быйыл жакшы эле. Жылдагыдан. Түшүм жакшы эле. Бириники жакшы болсо, бириники начар болуп атыр бирок. А мындай негизиси жакшы эле. А баасы канчадан? Баасы азыр 102 чейин алынып атыр. 102 сомдон, э? Килосуна. А кандай түрү, канча түрү бар? Кандай? Бул мүшөктөрдөн көрсөк болот, э? Жок, алар эмне? Абда жокпу? Кайсы жерде бар? Ногулар бар, лопатка. Азыр биз основной лопатка алып атак азыр. Түрү, э? Мындай өзү ачык турганы барбы? Мындай көрсөк болобу? Лопаткан майын бул. Ушул, э? Бул аталышы кандай? Лопатка эле айтылат. Лопатка деле, э? Ак түрү, фасолдун ак түрү. Лопатка. Негизинен ушул лопатка түрүн алып келишип атат, э, бул жакта. Ооба, основной бизде ошо лопатка түрү көп да. А так скороспелка деген түрү бар. Томатный. Ошол томатный барбы? Мисалы биз салатка кошуп жеп. Томатный деген бар бул жакта. Аны да аласыздар, э? Ооба, аны да алабыз томатный. Аны деле өстүргөндөр барбы? Ооба, аны деле өстүрөт. Жерине жараша. Ар ким жерине жараша өстүрөт, бирөөнүкүнө томат тигет, бирөөнүн түрү көп да. Канча убакыттан бери сиздер ушул алып иштейсиздер, фасоль алып иштейсиздер? Негизи көп эле болуп калды, 7-8 жыл, 10 жылдан ашып калды, ушундай болуп калды. Ошондо айтсаңыз, демек 10 жылдан ашып калса, эме төбөрчактын баасы жылдан жылга көтөрүлүп атабы? Жылдан кандай? Жылдан жылга жакшы. Мурун башы
30 сом, 40 сомдон деле сатып жүрүшпөдү эле элдер. Азыр жакшы 100 сом бул эми жакшы эле го дейм. Бирок 100 сом деген менен кымбатчылык дешип атат. Бул мировой рынок да. Сен эмне ала албайсыз? А сиздер бул жерден алып анан кайсы жака барасыздар? Бирден жөнөтө беребиз эми фирмалар менен эме кылып. Фирмалар менен иштешесиздер, э? Фирмалар менен иштешебиз. А кайсыл учурга чейин ала бересиздер же жыл бою ала бересиздер? Жазга чейин кайра фасоль тигилмейинче ала бересиз. А өзүңүздөр тикпейсиздер, э? Ошол дыйкандардан эле аласыздар. Дыйкандардан алабыз эми өзүбүз деле жайында кылып коебуз да. Канча гектар жерге мисалы? Эми аз эле биздики. Рахмат, мейлиңиз, жакшы туруңуз. Кудайга шүгүр, эле эл катары дыйканчылык менен. Төбүрчагайдайбыз. Төбүрчагайдайбыз. Быйыл кандай болду түшүм? Быйыл төбүрчактын түшүмү жакшы болбой калды. Жакшы болбой. Анткени уже жылдан жылга жердин да отурушу бар берди. Ошонун эмесине төбүрчак жакшы болбой калды. Канча көлөмдө айдадыңыз эле сиз? Канча жерге? Мен эми өзүм анын баарын тартпай эле койсоң болмок да негизи. Майда бериңиз. Өзүм 3 гектарга айдагам. Жылда 90-80 кап алган жерден биыл 60 эле кап алып калдык. Аз э? Аз, өтө аз бул. Баягы саттыңыз э, мындай өзүңүздүн чыгашаңыздан ашыгыраак эми киреше болдубу, жок? Эми бир өзүн өзү жапты, биртке эле ачты да, мындай мурункудай жылдагыдай эмебиз жок, кирешебиз. Азырчы уже сатып бүттүңүзбү баардыгын? Ооба. Бул жакта жок. Үйдө бар, 2 эле кап. Аны урукту алып койдук да жазыкка. А бизде айтып күлүп калышат го. Таластыктар өзү төбүрчак айдайт, бирок өздөрү такыран тамак ашка колдонбойт депчи. Туура. Эмне себептен? Билбейбиз, аны жейбиз биз өзүбүз. Мындай. Эми кээ бирде жана берки бөлөкчөсүн жейбиз, кызыл томатный деген эмеси бар, сорту бар. Ошону жана салатка кошулат кээ биринде. А негизинен мындай тамак ашка такыр. Жок, колдонулбайт. Мындай ойлоп көрдүңүздөр беле, ушуну колдонсок болобу деп. Жок, аны билбейм, ойлоп деле көргөн жокпуз. Биз өстүрүшүбүз керек, сатышыбыз керек да. Өндүрүшүбүз керек, сатышыбыз керек. Башыбызга ошондой программа бар. Ошондой эле да, бөлөк эмебиз деле жок. Канча сомдон болду быйыл? Баасы кандай болду? Быйыл баасы жакшы эле. Шыр эле 100 чыкты. А мурда жылда кандай болчу эле? 76-80 болчу да. Жаңы жылга чейин кармап отуруп анан 100 сорго сатканбыз былтыр. А быйыл чыгарып келе сразу 100 сатып жүрдүк. Макулуңуз, жакшы калыңыз. Көрүүчүлөргө биз эскерте кетебиз, биздин бул айыл аралап долбоорубуз 7 дубандагы ушундай бир айылдарды аралап көрсөтүп берүү максаты. Анын сиздер дагы ошол айылыңыздарды ушундай бир тарттырып көрсөткүңүздөр келсе, бизге болгону Instagram баракчабызга кайрылсаңыздар болот. Биз өзүбүз барып баягы коммерциялык негизде эмес, эң башкысы акысыз тартып айылыңыздарды аралап көрсөтүп беребиз. Андыктан бизге кайрылыңыздар.